Туугандар, Бишкек шаарынан эгер үй алам деп жүргөн болсоңуздар, мына ушул вариантты көрүңүздөр. Өтө сонун 4 соток участок, кызыл китеп боюнча. По факту дагы чоңураак окшойт, бир 5 сотокко жакыныраак. Бишкек шаарынын батыш тарабы, Ала Тоо эки конушунда өтө сонун экен, туугандар. Чынында, мисалы, ишенбесеңиздер, келип көрсөңүздөр, үй дагы аябай сонун түшкөн. Үй мансард тибине дагы ылайыкташтырылыптыр, көрүп турасыздар, э. Үстү дагы бийик, үстүнө дагы бир эки комната кошсо болот. Бирок үй өзү жалпы примерно бир 12ге 9 чыгып калат, узун туурасы. Төрт бөлмө, кухня менен беш бөлмө болуп калат экен. Ичинде душу, раковинасы бар, санузелдери бар. От жакпайсыздар, газ менен эле үй жылыйт. Так, бул жак көрүп турасыздар, дарбазаны ачып койгонбуз. Азыр дарбазадан кирсеңиздер, бир эки үч машина батат. Бул жак болсо мынакей огород экен. Бул жагында болсо мына төрүнө караңыздар, сонун постройкалар жасап коюптур. Азыр сиздерге үйдү да көрсөтөм кирип. Бул жагында болсо мына очоккананын орду ушуп алган, уже үстүнө листтер менен жабылган. Бул жакта дагы мына адам баса турган жерлери дагы жабылган. Так, бул жакта болсо дагы бир комната, летний кухня же мында эле мисалы жакы комната кылып койсоңуздар болот. Мына коноктор келип калганда, башка болгондо, баягы бир эки күн тура тургандарга кылып койсоңуздар болот, үй кылып койсоңуз. Бул жакта сырткы дааратканасы, бул жагында дагы бир комната бар экен. Жалпы бул жагында төрт комната, бир ашкана, төрт, үч комнатасы менен экен. Жүрүңүздөр, үйдү көрсөтөйүн. Айлана тегерекче тосулган, өтө тынч жер. Ала Тоо эки, Кара Сай көчөсү экен. Ээсине номерине чалсаңыздар, буюрса байланышып келсеңиздер болот. Бул жакта мынакей сирена тургузулган. Азыр үйдүн ичинде бир сыйра көрсөтөм. Көчөлөрү бүт щебень төгүлгөн, шагыл төгүлгөн. Мынакей үйдүн сыртқы утеплениясы болгон. Кухня аябай чоң экен. Үйдө көптөн бери жашайбыз дейт. Аябай сонун. Көчө тарабына бир сыйра сиздерге көрсөтүп коеюн. Эгер кызыктуу вариант болгон болсо, чалып байланышып көрүңүздөр. Мынакей караңыздар, көчөлөрү кенен, Кара Сай көчөсү. Телефон номерлерин чалып келе бересиздер. Ала Тоо экиде, мектеп, садикке жакын, магазиндерге жакын, чоң жолго үчүнчү линия болуп калат. Азыр эми ичин кирип көрсөтөйүн, бисмилля деп. Киргениңиздерде бул прихожка, бул жерге бут чече турган полкасы турат экен. Кааласаңыздар, чоң шкаф койсоңуздар болот, батат бул жерге. Бул жака жүрүңүздөр эми. Бул жакта болсо мынакей эмеси, санузел, бул жагында вытяжка жанып турат, бет жуугуч раковиналары турат, душевой, душка дагы отопление кирген. Бул жагында топкасы, караңыздар, сонун чакан. Бул жерде көмүр жакчу экен мурда, азыр эми көмүр жагылбайт дейт, только газ менен. Газдын счетчиги турат, анан бул жакта бойлер, суу дагы жылыйт экен ушу менен чогуу. Так, эми жүрүңүздөр, бул жак коридор, туш жакта болсо бул жерде чоң зал. Залды көрсөтүп коеюн э силерге. Зал өтө сонун, караңыздар, угловой диван турат бул жакта, бул жакта чоң телевизор, бул жагында кондиционер, люстралар коюлган. Үй аябай сонун, уютный, пластик терезелер коюлган, ремонттор евро.